Балдар, аябай жакшы аткардыңар, баарыңар азаматсыңар. Сценарийге такыр тийген жокмун, эже, баардыгы сиз айткандай болду. Негизи өзүм анча мынча пикирлерим бар эле, бирок алар эми кийинки жолкуда. Чоң рахмат силерге, мени мынчалык жакшы көргөнүңөрдү билбейт болчумун. Демек, байкап алыптырсыз да, эже. Эжей, чечимиңизди өзгөрттүңүз да, э? Кетпейсиз да? Эже, кетпеңизчи, суранам. Балдар. Эжей, баарыбызды таштап кетпеңизчи, суранабыз. Эже, суранабыз, таштабаңыз бизди. Ишенгиле, мен дагы кетүүнү каалабайм. Болгондо да кылган аракетиңерден кийин. Анда кетпейсиз да, эже? Ооба, кетпейсиз да, эже. Эми менин колумда эмес да. Измирдеги колледж менен сүйлөштүм, мени күтүп жатышат. Бирок, эжей, эми ал жака барсаңыз, көнүшүңүз да кыйын болот. Ошон үчүн эң жакшысы кетпей эле коюңуз. Эже, сизден көп нерсе үйрөнүшүбүз керек. Баарыбыз гуманитардык сабактардан чабалбыз, бизди сиз эле оңдой аласыз. Эжей, эгер сиз кетип калсаңыз, баарыбыз көчпөй калабыз. Эжей, 30 жашка чейин лицейде окуйбуз, келечегибиз менен ойнобоңуз. Бааларыңарды текшерем. Бир эле 4 көрсөм, чемоданды алам да кетип калам. Эже, менин бааларымды текшербей эле коюңуз. Кетпей калдыңыз да. Билбейм, сүйлөшөм. Кетпеңиз, кетпеңиз, кетпеңиз. Макул, балдар, макул, макул. Кетпеңиз. Бали, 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 бали. Мына, баракелде, Конжо, мына өнөр, өнөрүң өссүн, Конжо, Конжо, Конжо. Эмне болуп кетти? Кандай болуптур, Конжо? Кайдан чыкты мунуң? Кенандан сурап келдим. Эмне кереги бар, Халил? Кудайым ай, деле сага жага албай койдум го. Конжо мындай көркөм өнөрдү көрсүн деп, мен сага жардамчы болуп монтуп атсам, алып келип атайын илип койсом, дале жакпай койдум сага. Ырас кылыптырсың, Халил. Бирок бир аз ылдыйраак болуп калыптыр. Өйдөрөөк таксаң? Чын элеби? Туура айтасың. Анда мен муну кайра тагай, сен карап тур, Конжо. Макул. Мына алайын, мына. Ушундайбы? Бир аз өйдөрөөк. Мына мынтиппи? Дагы өйдөрөөк. Бир аз оң жагын ылдыйраак. Кичине өйдөрөөк. Өйдө, бир аз дагы өйдөрөөк. Өйдөнү көздөй чыгат. Эй! Ай, белим кокуй. Ой, эмне болуп кетти? Белим, белим, белим. Белим, белим, белим катып калды. Эмне болду? Белим, Конжо, белим. Ой, бул жашыңды убара болбой эле койсоң болмок. Ырфат деле келип илип коймок да. Таңгөр айы, мунун жашы менен эмне тиешеси бар? Ырфат илип коймок дептим эле. Ошо Ырфатың бар эмеспи? Бир күн таш талканын чыгарам. Уктуңбу? Ай, белим. Карма муну, Конжо. Жөн эле кой эми аны. Жыгылам азыр. Кой, жыгылба. Эмне кылайын? Туруп тур монтип. Мени жеткирбесең деле болмок. Сен окуучуларың менен калып майрамдасаң болмок. Эмне деген келип жатат? Эч нерсе дейим келген жок. Көңүл ачып келсең болмок деп атам. Кантсе да эң көп сен аракет кылбадыңбы, Седеф эжей калсын деп? Зейнеп, эмне деген келгенин түшүнүп атам. Бирок жаңылып жатасың. Мен эмне дедим эми? Макул, сүйлөшөлүчү буларды. Эч нерсе сүйлөшүп кереги жок. Сен мени кафеге жеткирип кете бер. Мен Юсуфту карап турам. Зейнеп. Билем, азыр ал жакка баргың келип атат, Кенан. Менин айымдан өзүңө чек коюунун кереги жок. Сен дагы чойбой эле койчу. Ата? Жок, балам. Биз сүйлөшүп жатабыз. Я, Теймур, сен таланттуу турбайсыңбы? Эмне деп жатасыз? Мен эчтеке аткарган жокмун го, китептен эле окуп койдум. Баары бир. Сен көмүскөдөгү баатырсың пьесанын. Ошондоймун. Мен болбосом. Сен болбосоң Сейфи Шекспирди азербайжанча которбойт эле. Байке, мен айттымбы ага килтейген Шекспирди азерчеге аткар деп? Макул досум, дароо эле таарынасың да. Сен болбосоң аябай кыйналышмак. Баа бердим сага. Чындап элеби? Чын эле. Түрк азер достугу ушул дедимчи мен. Анан сен да жакшы түшүнүп алдың биздикилер менен. Баракелде, азамат. Пелин эже, уктуңбу? Угулдубу? Байкем мени мактады го я. Чын эле өзүмө ишеничим пайда болду. Уктум, мен дагы куттуктайм. Рахмат. Мен жатайын, кичине чарчадым. Жакшы жаткыла. Эрте го, Пелин. Чарчадым дедим го. Улантпай эле чыга аласың. Ал жака баргым келсе, ал жака бармакмын, Зейнеп. Билем, сен каалаган нерсеңди сөзсүз кыласың, аны ойлонгон жокмун. Анда? Анда жашооңо эч кимди кошпошуң керек, Кенан. Эч кимди өзүңө жүк кылбашың керек. Ата, эмне болду? Эмнеге токтоттуң? Жок, эчтеке болгон жок, балам. Эшиктен сүйлөшөлүбү? Эмне эле кылып атасың? Түшүнбөй жатам. Бүгүн эле күчөтүп жибердим. Кечиресиң деген сен эмес белең? Оюндан кийинки түрүңөрдү көрүп, күчөтпөгөнүмдү түшүндүм. Эми Седеф эле калды эле мойнуңа жабышайын деп элдин көзүнчө. Зейнеп, ал менин досум. Жана ал үчүн керек болчу, билесиң. Көрөбүз, ал сени дос катары көрөт бекен. Сени жактырганы анык. Сен ага мынчалык жакын мамиле кылсаң, ал да достуктан көбүрөөгүнө үмүттөнөт. Кызганып жатасыңбы? Болгону да. Сен эмес белең, Метиндин кызганууларынан тажаган. Темабыз Метин эмес. Ооба, темабыз сенин мага ишенбегениң. Мен сага ишенем, Кенан. Анда эмнени айтып жатасың, Зейнеп? Сага ишенем деп эле тегерегиндеги баардык аялдарга ишене беремби? Ал аял менин достум. Көп жылдардан бери. Ага оор болгон күндөрдө жалгыз таштабаганга достук мамилебиз бар. Балким мени көп тааный элегиңден улам жалгыз калтыргандырсың бул кечеде. Үйгө жетип калдым. Өзүм эле басып кетем. Жакшы жаткыла. Ата, урушуп кеттиңерби? Жок, балам. Урушкан деле жокпуз. Эч нерсе эмес. Моторду иштетүү, которгучту кармагычынан кармап, ортончо абалга келтирип бошотуңуз. Ооба, бош. Кошуу ачкычын бурап, ачкычты от алдыруу абалына келтириңиз. От алдыруу дегени макул, бурайлычы. Жайрактан газды басыңыз. Жаным, жездем белин оорутуп алыптыр. Козум, айдоочу менен сүйлөшпөйт. Ай, Халил жездем деп атам, белин оорутуп алыптыр, ташбор микроб. Эй, козум, сен үчүн адашып кеттим. Кайсынысы газ, кайсынысы ажыраткыч эле? Эй, сен эмне кылып атасың? Журкан-сурканды бүктөп алып, көчөбүздүн жиндисине окшоп мындай дүт-дүт-дүт деп. Айдоо эрежесин үйрөнүп аткам. Сен жокто от алдырып жаткан машинени. Сен келдиң эле, от алдыра албай калдым. Кайсы машинени? Же которгучу жок, же рулю жок, болмок беле мындай? Ай, жездем белин оорутуп алыптыр деп атам. Түшүнүп атасыңбы? Ал ибиш кайдан оорутуптур белин? Уят эмес бибиш деген, акыркы күндөр кутуруп баратасың сен, эй. А макул, барайынчы шириним. Мына деги барайынчы, Алла Алла. Мен барайын анда. Дагы отуруп кетпейсизби, эжей? Кетишим керек, кызым күтүп жатат. Чечим чыгардыңыз да, эжей, кетпейсиз да. Албетте, досум, Седеф эже таштабайт бизди. Анык бир нерсе айткан жокмун, балдар. Сүйлөшүп көрөйүн дедим. Эжей, ошончолук аракет кылдык. Уруксат беришсин эми. Эжей, ал ойдон кайтыш мүмкүн эмеспи? Билбеймин. Сүйлөшөйүн, анан көрөбүз. Мейли, анда мен кармалбайын. Жакшы калгыла. Көрүшкөнчө. Жакшы барыңыз, эже. Жакшы барыңыз, эже. Жакшы барыңыз. Жакшы барыңыз. Жакшы барыңыз. Балдар, мейли, мен барайын. Көрүшкөнчө. Макул. Көрүшкөнчө. Көрүшкөнчө, Максар. Эме, президент, биз дагы кетпейли, үйдөгүлөр кабатыр болушпасын. Мен айтып койдум. Өмөр келсин, жөнөйбүз. Макул. Ким менен сүйлөшүп жатат 2 сааттан бери быр-быр-быр деп? Ооба, аябай берилип сүйлөшүп жатат. Тынччылыкпы, иншалла. Рыфат, ал эмне? Бул деген менин сеп сандыгым, козум. Ушундай да сеп сандык болобу? Карасаң, кип-кичине. Менин сеп сандыгымдын жанында эч нерсе болбой калат. Менин боюм кыска болгону менен акылым укмуш. Та-та-та-там! Козум, бул эмне? Сиди? Ой, бул кимдин сидиси? Бетинде да жазуу жок. Эмне, пират сиди алып алдыңбы? Эмгек уурдаган микроб. Пиратка каршымын. Бош сиди, келинчегим. Бош сидиби? Ай, Рыфат, же биз дуэт кылабызбы, я? Ай, жаным, эмне мен ырдайм? Сигарет алтындай жүрөлү көңүл калтырбай. Ушунчалык сүйөмүн. Я тармалым, жүрөлү көңүл калтырбай. Ушунчалык сүйөмүн дейсиң, поп жылдыз белек. Бул сиди сага эч нерсени эстеткен жокпу? А, макул анда. Булчу? А, Боббинин өзү го. Кичинемди Айтекин байкем алып келген. Өкмөт уулап анан өлүп калган болчу байкуш. Кайдагы Бомби, козум? Бул деген классика. Башы бурулган ит да бул. Алла, алла. Макул анда, акыркы жолку аракетим. Та-та-та-там! А, эстедим. Атам биринчи машинесинде алганда апам ушундайды тиккен болчу. Ооба, аягында машина. Ай, таптым да, баракелде Айнурага. Жок, аягында биз да машина алып атабыз. Эмне дейсиң, чын элеби? Чын эле, козум. Кичинекей санжаклуу үй бүлөсү биринчи инвестициясын кылып атат. Бирок кайсы акчага алабыз, жаным? Бизде акча жок да. 50%дын ээсимин мен, козум. 50% флот сатып алам мен. Эми машинеси алтындай, жүрөлү көңүл калтырбай. Кадыкөйдөн, Кипрдан, энеси да жээсин, атасы да жээсин. Атасы да жээсин. Энеси да жээсин, жанымдагы жээсин. Жанымдагы жээсин. Ай, сүйөм го сени, жаным. Белин уктап атасыңбы? Уктап атам. Дагы алданып калдың. Дайыма ойлонбой жатып алданасың. Үйрөнбөй койдуң сен. Уф, байке. Байкеге уф дебейт, таш болуп каласың. Белин, мен сенин агаңмын. Кайгыра бербе дегенден тажабайм. Бирок өзүң да кайгыруудан тажашың керек. Байке, суранам сизден. Бир аз ойлоноюнчу өзүмчө. Анда жакшы ойлон. Селим сени таарынтат, таарынта берет. Түшүнсөң боло. Мен болдум. Мен чарчадым. Акырын болду. Жүрөктү түшүрдүң. Эмне болду, Теймур? Акырын кыйкырбай. Байкем мени Азербайжанга алып кетет экен. Бул киши мага жабышып алды. Бул телефонуң бар го? Кулагыңа жабыштыбы? Ким менен сүйлөшүп жатасың 2 сааттан бери? Апам менен. Досум, үйүңө барганда каалаганча сүйлөшөсүң да апаң менен. Тамырлап кетти го бул жака. Кете берсеңер болмок. Киндигибиз бир эмес го, досум. Досум, эсеп сага таштап кетмек белек. Төлөп кете берсеңер болмогон да, достор. Тууган, эсепти берип койчу. Хоппала. Ата, сиз Зейнеп эже менен уруштуңузбу? Кайдан чыгардың, балам, мен муну? Машиненин алдынан урушуп жаттыңар, көрдүм мен. Урушкан деле жокпуз. Туура эмес көрүп алдың. Туура эле көрдүм, таарынышып турсуңар го. Сен ойлонбой эле кой андай нерселерди. Биз жарашабыз. Жарашабыз дедиңиз. Урушкан турбайсыңарбы? Уф. Мейли, мейли. Эми жат төшөгүңө. Бол. Макул, жакшы жат. Üyeliğinden istifa ettiler. Milletvekili adaylıklarından da çekildiler. İstifalar sonrası gözler... Эже, мен бүгүн кубанычтыкына калам. Мага кабатыр болбо. Toplumda çevresi olan insanlar. Тиги олтурушта олтура берип, белим какайып калыптыр. О, Кудай ай, театрда эмне ишим бар дейм да. Денең белги берип атат, картайып атасың, Халил. Сен өзүң картайып баратасың. Мен өгүздөймүн, досум, өгүздөймүн. А жанагы Рыфатыңдын далай айласын чыгарамын. Ах! Ай, сен эмнеге тез кыймылдап жатасың? Ой, эмнеге тез кыймылдап жатасың сен? Алла, Алла! Анан тиги Рыфатка буфеттин 50%ын берип, туура эмес кылдың сен. Жок, мен антип кошомат кылбайм силерге, Конжа. Кыла албаймын дагы. Дагы эмне кылайын? Дагы эмне кылайын мен? Мен баардык нерсени ал келсе кылдырып кой, анан ментип өх деп куурап отуруп калат экенмин да. Ай, аны айткан жокмун мен. Ал башкача болуп калды. Иним ал, билем аны, бирок башка бир нерселерди кылайын деп жүрөт ал. Эмне кыла алмак эле? Мени кууп салмак беле? Халил, Рыфат имарат алып, акысын сага төлөтүп коет, айтып коеюн. Макул, жакшы жат. Уф я, уф я, мен барго, чын эле бүттүм, чып-чын бүттүм я. Мен бул жактан качайын дем, кайда качам билбейм. Эй, досум, отурчу бул жерге, башым айланып кетти. Акырын, Теймур. Кантип акырын болоюн, Пелин эже? Акырын болууну билбейм, чындап жинди болом эй. Эй, жетет эми. Азезил бекен бул байкең? Эч нерсе кыла албайт сага. Сен байкемди билбейсиң, байкемди билбейсиң. Сага да бүт нерсени жасайт ал. Ал да мени тааныбайт, мен да аны тааныбайм. Алла, Алла, эмне тоо чокусу бекен бул жак? Келет экен да, алат экен да, сени сабаган бойдон алып кетет экен да, болбоду эми. Ой, байке, бул киши эмне кылат билбейсиң. Биринчи мени сабайт, анан алып кетет бир жолу. Сүйлөбөчү, Теймур, мен да тааныйм Мехтини, бир аз урушат. Я, Пелин эже, ал барго, ал мени сүйрөп алып барып, анан сабай берет кечке эле. Эй, отурчу бул жерге. Алла, Алла, азыр мен сага сабаганды анык көрсөтөм. Уф. Бул киши барго, мени өмүрлүк кубатымды алды го я. Уф. Бурары. Рыфат, Рыфат. Дөңгөлөк жарылды. Рыфат. Макул, бузулду. Рыфат. Кудайым ай, тынч уктатчы эми. Режиссер! Ай, сен режиссер менен эмне болуп кетти эми? Я, мындай болбойт, байке, я. Мен мындай нерсени көрбөгөм я. Түнү бою эшиктебадым. Режиссер, ушул байкемден мени куткарчы я. Ой, куткарам дедим го, тууган, катуу даярдан чын. Кара, Анан качма жок, чын эле өлтүрөт мени. Бекер кыйналасың анан. Эмне кыласың анан сен менсиз? Теймур, чык ары, кет, чык. Бетине чап, бетине. Ооруганда жакшы болуп калат. Чыкчы, чык. Эй, эже, кечириңиз кечиккеним үчүн. Мен таң аткыча уктай алган жокмун. Рыфат башын жастыкка коёру менен сүйлөнө баштады. Сулуу көздүм деймин. Эмне болду, ойгон деп атам. Айдоочу менен сүйлөшпөйт деп койду. Ай, түнү бою коркутуп чыкты, эже. Анан калса өлүп калат экен деп ойлодум, жүрөгүм түшүп калды. Макул, Айнур, эч нерсе эмес. Барып фартугуңду кий. А сиз эми урушпайсызбы мени? Урушпайм. Чын элеби? Бара кой, фартугуңду кий, Айнур. Жок, эже, сенин мага ачууң келиптир. Айнур, ачуум келген жок дейм. Бар, кухняга барчы, ай кудайым ай. Жок, мен түшүндүм. Сен мага ичиңен ачууландың. Көздөр калп айта албайт. Үй бүлөлүк маселе боюнча алектенип атабыз бул жерде, алла алла. Айнур, ансыз да жиним келип турат. Суранам, убара кылбачы мени. Макул, эже, эч мааниси жок. Рыфаттын жини келбесе, мындан ары өлсөм дагы кечикпейм. Чоң эле үй бүлөнүн аялымын мен. Бирөөдөн тил уккандай алым жок ушул жашка чыккандан кийин, алла алла. Мен сага эмне, кыйкырдымбы? Кыйкырбадыңыз. Бирок көздөрүңүз кыйкырды. Көзүңүз менен сайып жатасыз, мен байкабай тургазып. Үй бүлөлүк маселе деп жатам, түшүнбөйсүз. Рыфат мээмди жебесе мындай болмок эмес. Айнур, сага тиешем жок. Кенан менен урушуп кеткем, ошого жиним келип жатат, уктуңбу? Кааласаң түштө кел. Мени эч ким кызыктырбайт. Сени ойлогонго алым да жок. Болдубу эми, түшүндүңбү? Карма да уланта бер. Карасаң бул Кенан жезден кызды ойнотуп жатканын, алла. Жок, мындай болбойт да, Кудайдын куттуу күнү уруш талаш чыгарып, бул мамиле узакка созулбайт. Тобо кылайын Аллага. Чоң рахмат, Халил байке. Кана жигиттер, жечилер да келди. Марио, сага да алдым, досум. Мына сыр менен пирожки ыпысык койдон. Жебеймин, досум, канча жолу айтам жатта деп. Жебеймин. Кызык, сен эмне кыжырланасың? Досуң сени да ойлоп турго. Таарынба, досум, бир аз көңүлүм жок. Эч нерсе эмес, досум. Дос достун кыялын билиш керек. Эмне болду, дос, айтсаң? Бир аз атама жиним келип атат, Жанжан. Ушундай кайсерлик болбой эле койсо болмок. Бардык кайсерликтер бир фабрикадан чыккандай. Эмне иш кылса да эч пайдасын көрүшпөйт. Сооданы түшүнбөгөн кайсерлик болмок беле? Эмне болду, досум? Атам дүкөндү жапкандан кийин эмне иш баштаса да отуруп калды. Үлүштө эч нерсе кыла албайт дечү эле, эми аны да алдырып ийди. Эми үйдө отурат, эч бир үнү чыкпай. Оппа. Бирок мен акылын табамын. Соодагер акылымдын баарын жумшасам да табаарым аз калды. Досум, мээңе кан жүгүрсүн. Бир аз шамшым этсең? А? Жебейм дедим го, досум. Мен ачык эмесмин. Мага бооруңар ачыбасын. Оюнду жактырдыбы? Менимче жактырды. Менимче дагы. Кылган чечимине таасирин берер. Таасир береби? Берет буйруса. Таасир берсин. Экөөңөрдүн тең бул жакта болгонуңар жакшы болду. Тынччылыкпы? Сүйүнчү, маалыматты экөөңө башка айтуунун кажети жок калды. Эмне сүйүнчү? Измирдеги колледж менен сүйлөштүм. Ордума башка бирөөнү тапкыла деп сурандым. Анан? Анан макул дешти. Анда калдың да. Мен бул жактамын. Метин бей менен да сүйлөшөм. Эң сонун. Супер! Эмне кылып атасың? Эчтеке, жүрөк түшүрдүң го жинди, Рыфат. Жок, бир аз жумшагыраак көрүнгөндө, мындай бүрүшүп калдыбы деп, мындан алып мынтип көрдүм да, бетиме мындай кылып. Бадыраңбы же бетиңизби? Беттериң бүрүшүп калыптырбы? Беттериң бүрүшүп калыптыр деп сурап атам. Күлбө, чыныңды айт, Рыфат, беттериң бүрүшүп калыптырбы? Мен жашмын, картаң эмесмин, кыйкыртпа мени, Рыфат. Сабакка келиштиби? Таң ата элек, эч ким сабакка келе элек. Мына, ден соолугуңа жакшы, ден соолугуңа. Мына. Дерияга сүйүнчүлөдүңбү? Жок, айткан жокмун, үйгө барганда айтам. Макул, батыраак айт, бирок кылаарга иш таппай жатты эле менин ханышам. Же мен чалып айтайын? Жок, тим кой, Селим, телефондон болбойт. Мен үйгө барганда айтам дебедимби? Макул. Мен кетпей калганыңа аябай сүйүнүп жатам. Билем. Кенанды мойнунан кучактап билдирип койдуң. Кенан бей аябай жакшы, доско боор тарткан адам. Кенан, сен бизди угуп жатасыңбы? Ооба, аябай жакшы болду, чын эле. Менимче дагы. Учуп калган го. Атамдын соодадагы кетирген катачылыктарын мен оңдошум керек. Негизи мындай карасаң, ушул курагымда атамдын күнү көргөн акчасынын көзүн караш, менин оюмча да уят нерсе. Менде да так ошондой. Эжем акчасын берип, артынан айтпаганы калбайт. Бат эле которуп койдуңбу, Жанар? Акчаны кармаганды билбейсиң, Жанар. Акчанын эсебин бил, Жанар. Дыр-дыр-дыр, быр-быр, Жанар. Чындап эле тажадым. Макул, курдаштар, ошондуктан кошулуп иш кылалы. Макул. Мен да макулмун дечи. Эмне иш ачабыз? Жанжан, азапка түшүп калдым, жардамдаш. Эмне болду, оптика? Бир аз көзүңдү оңдочу. Эмне болду? Менин кызым бар го. Жанагы 3 жылдан бери карабай жүргөнбү? Карады ал. Эмне? Карабай эле сүйлөшүп атабыз. Эртең чогуу болуп атканыбызга бир жума болот. Сураштырып көрсөм, сюрприздерди сүйөт экен. Анан аны мен сенден жакшы билген эч ким жок. Сюрприз тапчы мага, досум. Эми жардам берип койчу, бай болгур. Макул, макул. Сен азыр бара бер, мен калганын мен жайгарам. Мен ошондой романтика сүзүп алайын, анан сени да сергитем. Бир сюрприз таап бересиңби? Ой, ойлоном дебедимби? Табам бир айласын. Кудайым сенин ойлогонуңду берсин. Аша чаппа, курбум, катуу кетпе. Досум, эмне табасың эми? Ойлонобуз дейм. Жардам кылбасак болбойт. Албетте болбойт. Сүйгөнүнө сюрприз кылыш үчүн башын ооруткан баардык эркектерге боору ооруйт. Бирок эми биз барбыз. Биз? Ким биз? Биз дегениң ким? Сүйгөнүмө эмне сюрприз кылсам, чекит.ком. Зейнеп, бул токошторуң абдан сонун болуптур. Сен мага мунун тартибин берсең, мен да жасап көрөйүн. Зейнеп эже, тайэжем бир нерсе деди. Эмне дейсиз, Гонжо эже? Зейнеп, бизди укканыңа кубанычтабыз, сагынып калдык эле. Ойлонуп кетиптирмин, таарынбаңыз. Зейнеп, сени сүйлөтүш оор болуп турат. Каалабасаң биз кете берели анда. Эже, болмок беле ошондой, коюңузчу. Кичине көңүлүмсүз ошол үчүн. Жарашпаса жарашпай эле койсун. Өзүңүздү жемелеп бүттүңүз, алла алла. Азыр тим коюңуз, анан эшигиңе келип жалдырайт. Көрөсүз го? Ким? Атам. Жанер. Ямур кайда? Селби эже менен чогуу залына кетти, агай. Формалары чогулткан жардам берип жатат. Агай, ушу театр деген неме бизди ушунчалык чарчатты. Таң атпай математика окуганда оор болуп атат. Анан айтайын дегенибиз. Макул, макул. Ушундай шылтоо менен келериңди билгем. Мен деле даярданып келгем. Кабатыр болбогула. Жаңы бир сурообу, агай? Каранда Бир аз башыбызды сээриктели. Аябай оңой суроо. Кагаз калемиңердин кажети жок, балдар. Пилорама бир теректи 12 мүнөттө 3кө бөлөт. Бул пилорама так ошондой эле теректи 4кө канча мүнөттө бөлө алат? 16, агай. Оуз, дагы сабырың жетпей кеттиби? Досторуңду күтө турсаң болмок, азаматсың. Бирок, агай, суроо оңой, эмне кылайын? Аябай оңой болчу. Бирок сен туура эмес чыгардың. Жообуң да туура эмес. Кандайча? Агай, 12ни 3кө бөлөбүз. Андан чыккан санды 4кө көбөйтөбүз. Жооп 16. Аябай оңой. Демек, анчалык оңой эмес экен. Агай, 16 болушу керек. Ооба, 16, агай. Сиздики туура эмес. Баарыңар 16ны таптыңарбы? Ооба, 16. Агай, мен ишенем, 16 чыгат. Макул. Балдар, бирок жашооңордо кандай маселе болбосун, жообун оңой табам деп ойлобогула. Экинчиси, сабырдуу болуш керек. Оуз, эсиңден чыгарба. Эми Ооздан башка баарыңар дептериңерден бирден барак айыргыла. Кагаз айрылыбы? Ооба, бирден барак. Болду, батыраак. Оңой суроо үчүн убакыт текке кетип жатат. Эми кагазды 3кө бөлгүлө. Тең болбосо дагы болот. Канча жолу айырдыңар? 2. Эми 4кө бөлөсүңөр. Канча жолу айырыйт элеңер? 3. Демек, 12ни 2ге бөлүп, 3кө көбөйтөбүз деп чыгардыңар. Туурабы? Эми баарыңар колуңардагы кагаздарды колдон колго өткөзүп, Оуз мырзага бергиле. Оуз аларды таштандыга салып келсин. Сабырсыздыгын кошуп туруп. Чай ичесизби, Седеф айым? Жок, рахмат. Толтура ишим бар. Буюмдарым дагы эле таңулуу турат. Иш кагаздарды орду-ордуна жыйыштырыш керек. Бир маселе бар. Түшүнбөдүм, кандай? Бул жардамчылыгыңыз жөнүндө сүйлөшүшүм керек. Макул, сүйлөшөлү. Сиз мектептен кетем дегенде мен министрликке арыз жазып койгом. Бош калган орун үчүн. Капа болбосоңуз, мен сөзүмдө турушум керек. Ордума кайра кала турганымды айтасызбы? Мен айтарым айтам деңизчи. Бирок сиз менен сүйлөшөйүн дедим. Сиз бул ордуңузга иштегенге ниетиңиз барбы? Аябай чарчадым деп жаттыңыз эле. Менин ниетим бар эле, сиз каалабай турасыз го. Кир. Маанилүү болсо ананыраак кирейин. Жок, мен чыккана жаткам. Көздөгөн адамыңызга айта бериңиз. Ал каалаган убакытта бөлмөсүнө отурса болот. Уруксат этиңиз. Уруксат сизге. Эмне, арызың кайралдыбы? Жок, жардамчылыктан баш тартты. Бирок сабактарын бере берет. Байке же бир нерсе дедиңизби? Жок, кыйтып айттым, өзү түшүндү. Эми мектепте эмне кыларымды сенден сурайынбы? Мага кийлигишпе сен. Сага эмне берейин? Суу. Ашкан акчаны бербейсизби, Рыфат байке? Калганы калсын дедиң го? Жок, антпедим. Анда менин алганым келди окшойт. Макул, калганы калсын, мага бир аз жардам болсун. Арыстан, бергин баланын акчасын. Ал мага бакшиш берди, карасаңыз кебетеси. Туура эле ошондой. Баатырым менин, анан накта эркек экен. Келесо. Сен канча акча бердиң эле? 5 лира. 5 лирага бир айран алдыңбы? Мына, ала кой калганын. Рахмат, Халил чоң ата. Коя тур, коя тур. Сен эмне дедиң? Эмне дедиң сен мага? Чоң ата дедиңби? Туура, туура айтат бала. Сен дайыма айта бер. Мен да сени ата дейер элем. Чоң ата дей бер. Акчанын калганын эмнеге берип атасың? Сен кийлигишпе, Рыфат. Бул эркекче сөзө турган маселе экен. Муну ушул жерден чечебиз. Сен мени кара, тууганым. Бул Жарыбагырга келгенде байке, мага келгенде чоң ата. Ушундайбы? Эмнеге мындай? Сизди бир аз улуу деп чоң ата дедим. Сыйлап. Тур, жогол. Айраның төгүп сал деп жогол. Жогол дейм. Жогол. У Жарыбагыр десе. Жезде, Сиздин жиниңиз келип турат. Мен көзүңүзгө көрүнбөй жоголоюн, ансыз да иштерим бар. Сен менин көзүмө таптакыр көрүнбө. Сен да көрүнбөгүнүң. Сен менин көзүмө эч көрүнбөгүнүң. Өлүп кетейин. Эртеден баштап чогулткан өч кектин баарын сенден чыгарып алам, Рыфат. Кет, жогол сен да, кет. Жоголдум. Муну кара, чоң ата эмиш. Келе со, мен атам, сен чоң атаң жашында. Мээси жок айбан десе. Эй, Рыфат! Эй, дагы көз ачып жумганча көздөн кайым болуп жоголуп кеттиби шайтан десе. Рыфат бир банкты уурдаса да, сени кепил кылат. Чын эле ошондой кылабы? Жок, алтыным, дагы эмне? Ай, оңбой калгыр ай. Эмне ичесиз? Мен эчтеке деле ичпейм, рахмат. Кенан бей, Седеф айымдын кетем дегени биз үчүн кыйла кыйынга турду эле. Акырында туура чечим чыгарды. Анысы деле керексиз болчу. Бирок себепсиз эмес эле. Баардык нерсенин бир себеби бар, Кенан бей. Иши кылса, Седеф айымдын кетпей калган баарыбыз үчүн жакшы болду. Өзү жакшы мугалим, кыйын мугалим. Окуучуларга көп пайдасы бар. Бирок жардамчылыгы жөнүндө антип айта албайм. Бирок муну мага эмнеге айтып жатасыз? Седеф айымдын өзү менен сүйлөшкөнүңүз жакшы болбойт беле? Седеф айым менен буларды сүйлөшпөсөк да болот. Эми мындай жагдайлар сиз менен сүйлөшөбүз. Түшүнбөдүм. Эми Седеф айым менен бул келишпестиктерден кийин чогуу иштеш мүмкүн эмес. Өзү да каалабай жүргөн жардамчылыкты. Менимче, бул орунга эң эле татыктуу киши сизсиз. Сиз менен тил табыша алам деп ойлоп жатасыз. Кийин өкүнүп калбаңыз. Өкүнбөрүмдү ойлонгонум үчүн сиз менен мектептен сырткары эч качан көрүшпөйбүз, Кенан бей. Бирок мектеп үчүн чогуу иштешибиз керек. Мен мектепти жөнгө салдым дейин. Анан сиз мени кантип жөнгө саласыз? Мен бакчада отуруп деле документтерге кол коюшум мүмкүн. Же каалаган учурда уруксаат бере беришим да мүмкүн. Менимче, бири-бирибизди түшүнөбүз. Кабатыр болбоңуз. Менимче, баары жаман болот. Андан көрө сиз билген куралыңыз менен сизди уга турган жардамчы табыңыз. Мен дагы математика билимин берүүнү билген куралым менен улантайын. Уруксаат кылыңыз. Салам, кандайсың? Жакшы, жыйналып жаткан мен да. Токтосоң, жыйналып жатасыңбы? Кетпейм дедиң эле го? Седеф сөз бергенсиң, болбойт да. Макул, Селим, бир дем ал. Болгону өзүмдүкүн жыйнап жаткам. Метинбей менен сүйлөштүк. Ордума башка бирөө келет. Эмнеге? Билбейм. Иштей албай койдум окшойт. Иштей албаган нерсе жок. Кечигип калдым эже. Хоп, мына уруксат кагазы. Апам ооруп калды эже. Боргаякта, шкафта. Бала абдан бейбаш, ата энесин чакырат, келет, кетет. Ал эле эмес, мектептеги бүт окуучулардын аттарын жатка билишиң керек. Оңойбу? Эмнеси бар экен? Мен ата энелердин аттарын кошо жатка билем. 9 адам баштасак, 113 Ахмет чифтири, ата энеси Нуртен чифтири, 118 Зейнеп Дилан Куру, ата энеси Тарых Куру, 140 Толга Эргул, ата энеси Жанан Эргул. Болду, Селим, болду, жетишет. Жардамчынын иши оор эмес экенин түшүндүк. Болдубу? Кол тамгаң менде калсын. Сөз бергенсиң. Дубалмай илип коем, илип коем. Эй, Селим, тамашалабачы. Жок, жок. Седеф. Тамаша кылба. Селим, кичине баладайсың да. Седеф, сен өзүң айткансың. Кечиресиңер. Курбуң сени туура эмес түшүнүп алды. Артынан барсаң жакшы болот. Седеф, акыркы жолу айтып жатам. Белим менин курбум эмес. Кол тамгаң менде. Көрүшкөнчө. Достор, пикириңер жакшы, бирок болчудай эмес го. Эмнеси болчудай эмес, досум? Достор, бир интернет сайт ачабыз. Адамдар бул сайтка киришет. Анан андан дайыма жакшы пикирлерди үйрөнүшөт. Биз болсо акча, акча дебей калабыз. Жинди досум, сенин башың бирде иштеп, бирде токтоп калат. Түшүнүксүз мээң бар, э? Эмне болду? Тең тушум, биз үй куруп жаткан жокпуз, интернет баракчасын түзүп жатабыз. Бул ат тиш менен мык суурган иш эмес. Марио туура айтат, веб дизайн оңой эмес. Адамдар үчүн кыйын иш, бирок Селим Эрдем үчүн болбогон иш. Жок, угуп кой, тең тушум, Селим Эрдем болсо, мен жокмун анда. Кое турчу, досум, ортоктошобуз деген ой жок. Жок, эй, дос, түлкү Селимге качан кайрылсак, башыбызды мыкчып отура калабыз. Мен макул эмесмин. Туура, чын эле боло турган иш эмес. Макул, достор, анда силер айткыла эмне кыларды. Дос, түлкү Селимден дагы компту жакшы билген адам болсо керек. Барып табабыз, акчасын берип жасатып алабыз. Досум, кайсы акчаны айтып атасың, кайсы акчаны? Баарын мен кылмак белем, силер да ойлонгула. Эже, чай ичиңиз. Айнур чайды жаңыртып келсин, айтайын. Айнур. Зейнеп, чай майыңды койчу, сүйлөшөлү, сөз бар сени менен. Сүйлөшөлү, эже. Юсуф айтып келди го, сен Кена менен урушуп кетиптирсиң. Жок, эми аны уруштук дегенге болбойт. Эми Юсуф түшүнгөнчө урушсаңар, анда аябай эле урушуп турсаңар. Зейнеп, мен сени жакшы көрөм, Кенаны дагы. Биздин үй бүлөдөгү келишпестиктердин баары бүттү, түшүндүңбү? Юсуп менин жан дүйнөм, анын кайгырышын эч качан каалабайм, түшүнүп жатасыңбы? Эже, биз Уккун, отуруп жакшынакай болуп чечишкиле. Юсупту да, бизди да кайгыртпай. Таң калба, шашылба, мен көптөн бери эле байкап жүрөм силерди. Кана, чай алып кел, ичели. Эй, бол эми, бол. Кош келипсиз. Мага машина бер. Кандай машина кылып жүрөсүз? Эми комфорт, люкс жана ишеничтүү болсун. Акчасы маанилүү эмес. Мындай нерсе берели сизге. Кызматка авто деп жакшы өтөт. Супер, ансыз да директормун. Айдоочум бар, Халил Гүлер. Ал үчүн да карап көрөйүн. Албетте, албетте. Бул канча турат? 60 000 евро. Опи, мунун өзү кара экен, жайында аябай ысык тартат. Анан мурунку машинем да ушундай эле. Мунун отургучтары кырт-кырт деп менин денемди аллергия кылат. Бир аз чоңураагын карайлычы, эмки жылы да колдонгонго. Анда мындай төрт көздү берели. Өңү да так сиз каалагандай. Вай, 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 вай. Ылдамдыгы канча? 180, бирок автожолдо албетте. Кыйтык жолдо анчалык жүрө албайт. Канча турат мунун? 95 000 евро. Тууганым, Түркияда жашайбыз го, канча лира дейм? 210 000, 215 000 лира тегерегинде. Баасы кымбат болуп жатабы? Жок, бийигирээк экен. Мен да бийиктен корком, башым айланат. Мен 6 кабаттуу үйүм бар болчу, сатып салдым. Мындан бир аз түшөлүчү, түшөлү. Сиз кандай нерсе карап жүрдүңүз эле? Ошону айтсаңыз, ошого карап жардамчы болот элем. Мунун баасы канча? 10 000. Түрк лирасы. Ооба. Супер. Жүрөт да, бул? Албетте тез жүрөт. Керемет. Эмне көтөрүлүш кылып жатасыңар, кыйрат койгонсуң? Же падышаны тактан түшүргөнсүңөрбү, я? Тобо, бисмилла. Агай, биз кыла албадык. Отуралыбы? Отургула, балдар, отур, отур. Президент, класс толукпу? Толук, агай. Жакшы, жакшы көргөндөрдүн баары чогуу экен, ия. Агай, сиз жакшы элесизби? Абдан жакшымын, Чаалар балам, туурабы, Эткен? Ооба, агай, эч мынчалык жакшы боло элек элем, күлкүм эле келип атат. Менин дагы. Чаалар балам, сен мени мыкты туурайт экенсиң го. Туурачы гана, баарыбыз чогуу күлөлү, ия. Астафиралла, агай, ким айтты муну? Астагфирилла, баарыбыз бир бүлөдөнбүз демек, балам, ия. Эмне деген экен? Баарыбыз бир тигиш менен тигилешиптирбиз. Кандайча? Эми Тургут агай кетет, кеткен адам келбейт, досум. Болчу, балам, сени күтүп жатам, ия. Эмне мынча жабыштың, балам, я? Болду, жетер эми, я. Агай, сиз туура, туура дегениңизден анан мен дагы чыныгы болсун дедим эле. Күлкүлөгөн, ия. Кызым! Рыфат, сен эмне кылып жүрөсүң биякта? Жубайымды көрсөм деп. Дагы кууп салды да, э? Буфеттин 50% меники. Мени ким каяка кууп чыкмак эле? Каяка куумак эле? Эй, жапчы оозуңду, жапчы. Ары кузун Зейнеп кайда? Ичкериде, чакырайынбы? Жок, чакырба. Жубайлар ортосунда бир нерсе сүйлөшүш керек. Отур, отур. Рыфат, Кудай сени илгениндей кылсын, дагы паста жеп чыктыңбы? Кайдан таап чыктың, эй? Эмне деп дөөрүп атасың? Кайдагы паста? Паста маста жебедим. Кыялыбыздагы машинени таптым. Эмне? Кыялыбыздагы машинени таптым. Рыфат, оозуңдун учу менен мыт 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 дебей, адамдай бол, айтчы. Кыялыбыздагы машинени таптым деп жатам. Эмне? Кыялыбыздагы машинени чын эле айтып жатасыңбы, Рыфат? Айнурум, биринчи сени кулак мурун доктуруна көргөзөм, анан мээңди ченетем. Анан ошол мээңе карата мамиле кылсам, сага жарайбы? Жарайт. Бирок кыялыбыздын машинеси менен баралыбы, макулбу? Кыйкыр, кыйкыр. Эч ким уккан жок. Кыялыбыздагы машине деп кыйкыр. Кыялыбыздагы машине. Ишене албай турам дагы. Агай, мен кете берейинчи. Токто бир аз, балам. Али буюмдарды сүйлөшө элекпиз го. Агай, дагы канча жолу сүйлөшөбүз? Баарын тактадым мен. Үйгө барганда ошого карап оңоп түзөйм. Кана айт, эмне алып келесиң? Керебетим, китепканам, окуган столум, компьютерим, болду, башка эч нерсе жок. Окуган стол, компьютер, башка? Агай, башка эч нерсе жок. Мен эми кетейин. Караңызчы, дагы балдарды табышым керек. Балам, кийимдериңди кайда коесуң? Сен шкафың жокпу, ия? Бар. Көрдүңбү? Шкафты айтканды унутуп калдың. Жакшылап ойлон. Дагы эмне бар? Айт. Агай, мен кетейин. Маанилүү бир жумуш бар эле. Балам, бу дагы маанилүү. Башка? Агай, башка эч нерсе жок. Баарын айттым го. Жакшылап ойлон, балам. Бир нерсени унутуп калбайлы. Унуткан жокмун. Мен эми кетейин. Балам, кара, анан дагы бир неме кем чыгат. Башка эмне бар? Жетер, агай, болду. Жетер, я. Кочкор, сенин сүйгөн кызыңа сюрприз кыласың дейли. Эмне кылмаксың? Эмне менден сурабайсың, жинди? Менин да сүйгөнүм бар. Ал менин прицебим. Ал менин сүйрөгүн сүйгөнүм. Макул, достор. Анда экөөңөрдөн тең сурайын. Эмне кылмаксыңар? Эй, баргылачынары, баарыңар жиндисиңерби эмне? Сен эми ал сайтты укпай калат дейсиңби? Сюрпризин да көчүрмөс болмок беле? Макул. Ушул сайтты ишке ашсын, анан көрөм мен силерди. Видеодон койду карап алып күлөбүз анан. Жакшы пикир, курдашым. Колледж, сен жаз. Сюрприз видеолор кошулат. Сүйгөнүмө эмне сюрприз кылайын? Ком сайты жайнап өсөт. Эмне силерге жин тийдиби? Камаз, кошуласыңбы, кошулбайсыңбы? Ошону айт сен. Кошулбайбыз, досум. Кошулбаймын, дос. Сүйгөнүмө сюрприз кыла турган болсом, өзүнө барып кылам, интернеттен эмес. Анда бизди жалгыз таштагыла, биз сүйлөшүп алалы. Кууп жатасыңбы бизди? Ооба. Болгула, балдар. Бас кеттик, кара кой. Эмне кылса ошону кылышсын. Сүйгөнүмө сюрприз кылам. Мага кеңеш бересиңби? com.сайтты карап кой тим эле. Сүйгөнүмө эмне сюрприз кылсам? Ком ал, уктуңбу? Сайттын атын эптеп айта албаган ортокторго муктаж эмеспиз. Кана, марш, марш. Бол эми, шашпагыла. Чык дейм. Бол, досум. Кандайсыңар, жигиттер? Жетишет, Эткин. Уруксат беринчек, байкелериң бул жакта ишти сүйлөшүшөт. Менимче, силер болушунча сүйлөштүңөр, достор. Эми бир аз да болсо акча сүйлөсүн да. Бул жака өт, Еткин, мындай өт. Эмне болду, көңүлүң жоктой көрүнөсүң? Жок, а эмнеге антип айтып атасың? Өңүм бозоруп турабы? Кудай үчүн айтчы, бажеке, өңүм бозоруп турабы, айтчы, бажеке. Жок, ай, Халил, кандай тиешеси бар? Токто, сабыр кыл, ойлонуп турасың деп айтайын дегем. Ошон үчүн элеби? Албетте, ооба, бажеке, эмне болмок эле? Жашоо, эсеп кысап, тиричилик дегендей. Абдан чарчаттыбы? Чындыгында мурун бош сабагым болбосо эле мектептен үйгө барар элем, бакарды алып алып эшикке чыгат элек, таң атканча сейилдеп, анан кайрадан үйгө келип мектепке жөнөр элем, эч уктабай. Азыр кайдагы, үйгө барып отурган жеримде уктап калам, анан жардамчылык дейм. А жардамчы болдуңбу, бажеке? Жок, ал мааниде айткан жокмун. Эми мүдүр жардамчысы болуп калсам, такыр эле колум бошобой калмак да. Ооба. Картайдык да эми. Ким? Менби? Сен өзүң жөнүндө айт, бажеке. Эй, сен аны өзүң жөнүндө айт, мени кошпо. Ансыз да менден улуусуң, туурабы? Анан да өзүң жөнүндө кары сезесиң, чарчадың дегендей. Сенден ким улуу, менби? Албетте, сен менден улуусуң. Улуусуң, бажеке. Сен канчанчы жылкысың? 81. Канча? 76. Паспортторду чыгаралыбы? Болуптур, 69-жылкы деп коелу, бирок өзүм мен 81-жылкыдай эле сеземин, бажеке. Мына көрдүңбү, мен 73-жылкымын, ортобузда 4 жаш айырма. Макул, сен менен улуусуң баары бир чыкса, бер. Коёндун канындай чайлар. Эй, антип айтпачы, канман деп. Жүрөктү айлантып жибересиң да. Картайыптыр бул, кандан-мандан жүрөк айланып. Бер, мындан кийин экинчи коёндун каны маны деген токтоткун, уктуңбу? Экинчи антпай жүргүнүң. Жүрөгүм айланып кетти. Жүрөгүм айланып кетти. Менин деги клеткаларым жаш. Ошон үчүн жүрөгүм айланып турат. Оозум күйүп кетти, бажеке. Алла, Алла, Халил, эмне кылдың? Жезде, сиздин чайыңыз жок. Рахмат, Рыфат. Жакшы элесиңби, Халил? Мен жакшы элем, бажеке. Бирок алдыңкы эрдим тиштеп алдым окшойт сыягы. Карап көрчү, карап көрчү, бажеке. Чын эле күйүп калыптыр. Көрдүңбү? Эмне кылдың минтип, ысык чай ичип? Жок, чын эле күйгүзүп алдым окшойм. Баатырым Еткин, башкы демөөрчүбүз сенсиң, досум. Байлыктын ээси болгон адам. Болгон байлыктын ээси эмес. Ошол эле убакта сайттын 50% меники, унутпа. Досум, 50% көп эмеспи? Анда акчамды кайра бер. Жок, досум, мисаптоо эле бир сан 50. Макул анда, жигиттер. Эми бул ишке киришели. Менин оюмда бир жакшы сюрприз бар. Азыр кафеде отурабыз дейли. Анан мен бир шаардын ичине шакек салып койдум. Шаарды болсо жеңер отура турган жерге байлап коем. Сага, жеңебиз шаарды көрбөйбү? Ооба, көрбөйт. Эми көрбөй турсун, досум. Анан? Мен адабияттан кирип жатам дейли. Айтарым, эгер биз бири-бирибизди сүйсөк дейм, анда ансыз да ошол сүйүү бизди бири-бирибизге кошуп турат. Силер болсо шарга ийнени акырын сайып коесуңар, бак деп жарылганда жеңердин үстүнө шакек түшөт. Кандай пикир экен? Ашыгымды карап кой. Эмне дейсиң, Ямур? Бир нерсе дедиңби? Жок, эмне деп айтып аттың эле? Ал айткан жок, мен айтып атам. Дем алыш күнү баарыбыз бир жака барып келсекпи? Жарайт, супер пикир экен. Сүйлөштүк, жакшы болот. Макулдаштык. Шаардын сайты менен эмне тиешеси бар? Көргөндөр Фейсбукту куруп жатат деп ойлошор, я. Өздөрүнө болгон ишенимдерин карап кой. Оңбогулар эл теңдеп кетишти таза эле. Дагы айтып койгондорчу, жумушту сүйлөшөбүз деп. Бак, бак, бак. Силер кызганып атасыңарбы, жигиттер? Ким? Бизби? Хей! Бизби, жанмия? Келесі олар дагы уялбай туруп, ортоктошпуз деп сунуш кылып коюшат. Айтпа. Жок деп койдуңар анан. Сен менин көздөрүмдү карачы бир. Интернеттен да сайт болмок беле? Барасың, инженер деген кагазды алып, анан сайт курасың. Калп эле сайт болмок беле, эй? Сайт деген оңой иш эмес. Азаматсың, менин оор КамАЗым, оозуңа сабыр. Убагында баардык достордун кыйноосуна карабастан, ушундай бош нерселер менен алектенген эки түрдүн бар болгонун билесиңби? Желмо кыздар акырын отуруп калышыптырбы, э? Жок, Гугл курушуп, миллионер болуп кетишкен. Таанасыңарбы? Өзү менен тааныш эмеспиз, бирок көрсөм, кол тамгасын сурайт элем. Мына ушу койдун айынан мен айттым, орток бололу деп, жок деп туруп алды. Ал жок дегенден мен дагы аркасынан карабантип, былжыраган кой жарыбагыр, оозумду каната коем. Ме, жаным, ал, же, же, же. Жебейм. Жамур, эмне кылып турасың? Мага жардам бербейсиңби? Шаарды карап жатам. Кайдагы шаар? Соосуңбу сен? Эй, Жанер, силер тамашасы жок эле, чын эле жаап атасыңарбы дүкөндү? Көргөнүңдөй эле ошондой. Шаарга эмне болду анда? Ямур, кайсы шаар? Шаар, шаар деп эле туруп алдың да. Эжеке, биз эмне эрте жабып жатабыз? Эрте жапкым келип жатат, Жанер. Кудайга тобо. Эжеси менен карама каршы оюн ойношуп жатат. Мен болсо ишенип калдым. Үйгө сюрприз даярдады да менин жаным. Жаным, кааласаң, сен буларды мага бер да, сен үйгө бара бер. Кечке балдар келишет үйгө. Сени менен кийин көрүшөбүз. Кандайча? Мен үйгө барайынбы? Жанер, биротоло кууп салсаң болмок. Чын эле, Жанер, кууп салдың го мени. Эмне тешиси бар? Эжеке, сиз эмне килейишип жатасыз эми? Мен эч нерсе килейишпей элемин, Жанер. Баарыңар окшошсуңар ансыз да. Мен үйгө кеттим, келесиң да. Жанер, мен кетейинби? Жаным, соосуңбу? Түшүнүш ушунча кыйын болду. Кечке балдар келет. Алар менен көрүшүп, жумушту сүйлөшөбүз. Анан экөөбүз кийин көрүшөбүз. Эмне болот эле? Мен билем сенин дартыңды. Кандай болсо да билинер анан. Чыныгы шаар ошондо жарылат. Көрөсүң анан. Сага эмне, шаар керекпи же эмне? Түшүнбөй койдум го деги. Бул шаар эмне болду экен деги? Алла, Алла. Машина айдайбыз дегениң ушул беле, Рыфат? Калп эле мени уруксат суратып алып. Андай дебе, козум. Мен муну канча ижирага алдым, билесиңби? Биринчи айдаганды үйрөн, анан чыныгысын колдоносуң. Чыныгысынбы? Менби? Ии, болобу деги, үй бүлөлүү аялмын да. Мен сага үй бүлөлүү аял мелдешин уюштурам. Жарышты жеңишке кубок беришет. Жолдошуңду кубатта, кубокту ал. Ай, макул, иншалла. Токто, ичимдеги сага сүйүүм бир башка. Бул акылың менен дагы көп жашо. Болду. Калганын айтпа. Дане көздүн күчөй берген күчкө толу. Кубокторду бирден бирден алып болуп. Козум, токто, токто. Эй, бул бурулушту маңдай тарап кылышыбыз керек. Айтчы эми. Сүрөгөн ырларды кайдан үйрөндүң, я? Кичинекейимде Айтекин байке футболго барар эле. Бир жолу мени да кыйнап алып барган. Анан ошончо адам кулагымдын түбүнө келип ушинтип кыйкырганда айла жок үйрөнгөм. Жаным, анан аягында баары колдору мынтип сунушуп турганы ушунчалык сонун көрүнөт. Токто, токто, козум, токто, эй. Мени айдатпай да, карматпай да койдуң да. Акырынчы, козум, эй. Рыфат, мени кара, Халил жок дагы эле. Чалсам телефондо өчүк. Башына бале келип жүрбөсүн, я. Эжеке, мен эртерээк чыкканмын, көргөн жокмун. Кабатыр болбоңуз, ал азыр келет. Кандай, Тимурлен, эмне көрүп жатасың? Даректүү фильм көрүп атам. Мен жакшы көргөн жанр. Ал эми менин атым Теймур. Теймур. Тимурлен, Тимурлен, жакшы бир киного койчу, көрөлү. Жарайт анда. Романтика бир кино коеюн, чогуу көрөлү. Айырмасы жок, танда бирөөнү. Пелинди да чакыр. Пелин карындашынын бөлмөсүндө ыйлап атат. Эмне кылып жатат? Ыйлап атат. Анда дароо эле айтпайсыңбы ыйлап жатат деп. Жиндисиңби сен? Сураган жоксуң го. Кылган ишин чарчаган. Үйгө келдин, кино кой дедин, мен койдум. Анан кийин мени урушасың да. Эмне болсо эле мага кыйкырасың. Кандай айбан кишисиң? Эй, ушундайды биринчи жолу көрүшүм. Бардык нерсеге жинденесиң, бардык нерсеге. Мен да сезимталмын, менин да сезимдерим бар, сезимдерим. Жок дегенде башыма асыла, жакшы көрүп, жаман көргөнүм белгисиз. Кудай тобо, адам таш болсо да жарылат да. Кыйраткансып Тимурлен, Тимурлен, Тимурлен. Теймур, менин атым Теймур. Жок, дагы эле өчүк. Эми айта турган жообуңду даярдыр, Халил. Болбосо мен сага көрсөтөм көргүлүктү. Эжеке, кел мындай отуруңузчу. Келет азыр, кабатыр болбоңуз. Эй, Рыфат, полицияга кабар берсекпи я? Бул минтип кечикпейт эле да. Эй, дагы эмне? Чоң эле киши, жүргөндүр да бир жерде. Кел, кайгылуу кино башталды дагы. Кел, кел. Келди. Мен эми сага көргөзөм көргүлүктү. Халил, сен каякта жүрдүң деги я? Халил? Кейпиң эмне? Же иттер талап салдыбы? Жок, Канжан, бул мен жаңы кебетем. Френд Халил. Френд Халил. Ал эмне? Тиги чач тарас лебет айтты. Тренд деди, френд деди, айтып бир нерсе. Жаңы френд Халил, башка айтканда. Тур мындай. Эжеке, Өмөр чалды. Ачка эмесин дейт. Эки кишилик даярдаңыз жетет. Сен эмне эми айтып жатасыңбы, Жанар? Мен даярдап баарын жасап койгом. Мен кайдан билейин, эжеке? Мен көзү ачык билем. Азыр эле айтты. Анда эртең дагы бүгүнкү тамактарды жейсиңер, билип ал. Анан сүйлөнбө мага. Эшиктен жейбиз. Акча таап алсаң жейсиң. Кенан чалып жатат. Мен сенин телефонуңду кармалайынбы деги? Бер дейм сага. Эжеке, килейген экраны бар, кантип көрбөйүн анан? Угуп жатам, Кенан. Зейнеп эжеке. Юсуф, сенсиңби? Ооба, ишиңиз болбосо биздикине келбейсизби? Силердикине келейинби? Эмне болду? Сизди сагындым бир аз. Сен сагындыңбы? Же атаң айттыбы чал деп? Жок, мен акырын чалып жатам. Балким жарашасыңар деп. Юсуфчик, биз таарынышкан жокпуз да. Эми түшүндүм эмнеге жинденип жатканыңды. Келесизби? Алтыным, барат элем, бирок аябай көп ишим бар. Балким кийин барам, макулбу? Макул, кийин келесиз. Бирок сөзбү? Макул, чын эле, уста сөзү. Макул, бай-бай. Эмне кылып атасың, балам? Эч нерсе. Селимге чалдым, тапшырма сурайын деген. А эмне болду? Мурда Селин сага чалат эле го, тапшырма сурап. Дэрия бир нерсе сураган болчу. Ага жооп берип жатып мугалимди укпай калгам. Кана, телефонуңду берчи мага. Эмне, мени билбей калат деп жатасыңбы? Кимге чалганыңды? Биринчи караңыз. Анан кийин сүйлөңүз. Ишенбесеңиз чалып да сураңыз. Ал айымга чалбашымды билесиң. Анам болбогон жерде мени кагуу жегизбей. Тур барып сабагыңды оку. Болду, эми күлбөй сабагыңды оку. Эмне болгонун айтасыңбы эми? Ой, эч нерсе болгон жок. Эмне болгонун айтпасаң, сен жөн койбойм, Пелин. Селим. Мен айткам сага, эмне болду эми? Эч нерсе кылган жок, жинденбеңиз. Анан эмне болду, айтпайсыңбы? Мурунку аялын дагы эле сүйөт экен. Мен сага айтаарымды айткам. Бирок убагында билип калганың жакшы болду. Биринчи жолу сүйүп калган жоксуң. Унутасың бат эле. Биринчи жолу бирөөнө ашык болгом, байке. Белин, азыр сага эмне десем баары бир. Ичиң ачышып жатат, билем. Бирок бул нерсенин бир гана дарысы бар. Ал эмне? Унутушпу? Жок, укто. Бир гана уктаганда унутасың. Тажрыйлбанын айтканыбы? Ошон үчүн укта сен. Мен үйдөмүн. Бир нерсе керек болсо айт. Жигиттер, менин мээм токтоп калды. Башыма сюрприздер келбей атат. Ушунчалык кыйын жумуш экен. Узай электе таштайлы ишти. Болбойт. Биз бул ишти баарыбыз биргелешип баштаганбыз. Досум, токтоп калбадыкпы? Демек, сюрприз жагынан анча өсүп өнүгө элекпиз. Эй, достор, тамак жегиле, анан мээңер иштесин бир аз. Болбосо мен буларды 3 күн жейм анан. Жок, досум, мен токмун. Тургут агайдыкына жашап калганда жакшы болду. Эми үйлөрүңөр да жакын. Каалаганда чакыра берсеңер болот. Мен бат эле келе калам. Ой, Кудай ай. Биз эмнени айтып жатабыз? Бул жинди эмнени айтып атат? И, эжеке. Оюңузга келген жакшынакай сюрприз барбы? Кандай сюрприз? Туура айтасың, досум. Зейнеп эжеке, бир аз сюрприздериңиздерден айтыңызчы бизге. Мындайча айтканда, ушул күнгө чейинки жаккан сюрпризиңиз эмне эле? Балдар, мени аралаштырбагыла. Эжеке, Метин агай сизге пано сыяктуу бир нерсе жасаттырды эле го. Кандай неме эле ал? Жанар, ал кайдан чыкты эми? Эжеке, бизге сюрприз керек. Менимче, силер башка бирөөлөрдү да түшүнүшүңөр керек. Досум, биз да кете берели анда. Эртең ойлонуштурабыз. Дөөрөгүлөчү, балдар. Кээде келип калат ойго. Кана, балдар, силер ойлоңулачы. Рыфат, мени уксаң, бул эмнеге минтип кийинип жатат я? Же эмне? Эмне, ачык айт, эжеке. Эй, болду, унчукпа. Эмне болду? Кызганып атасызбы? Мени кара. Экөөңөрдү тең өлтүрөм. Ушул жашка келип эмнеге мындай кийинмегиле? Сенин оюңа башка нерселер келип жатабы? Жездем андай нерсе кылбайт, такыр кылбайт ыплас нерселерди. Айрыкча кийген кийимдери сонун экен, э? Рыфат, Кудайыңды сүйсөң айта көрбө ага. Араң жалдырап атып чечтирдим. Анан жарашыптыр деп салып, дагы кийип албасын я. Жаным, айтсаң, эртерээк айтып кетели. Туура убакытты тандап алайын, козум. Бир аздан кийин баштайбыз. Чак бекен? Кандай экен конжа? Халил? Бул эмне я? Эми сөздү эмес, өзүм да жашардым. Көргөзмөлүк эмес, мен өзүм дээримде жаштык бар. Генден ген чыгат алтыным. Генден алтындан баштап баалуунун баары чыгат, жаным. Кандай экен? Жакшы, жакшы. Ушул айткандардын арасынан башка нерселер да чыкса, барго. Ошондо сүйлөшөбүз сен экөөбүз. Кандай ушунун аркасынан? Айткандардын аркасынан эме чыгышы мүмкүн. Буга электр шым чыгат, башка эмне чыкмак эле конжа? Ошону алмашсаң болмок дейсиңби? Негизи мындай кызыл түстүү шым дагы бар эле, алсам болмок экен. Тый эт. Тый эт. Таптым. Бул канчанчы? Жетет еткин. Сен унчукпай эле турчу. Сени сүйөм жазуусу менен футболка тиктирет имиш. Сүрөтү менен стакан жасаттырат имиш. Бирок бул жолкусу башкача. Айт. Айтчы, чын эле кызык болуп кетти. Айтып көр. Сүрөттү стаканга жабыштырбайт. Каяка жабыштырат? Азыр мен бир жерде айтам. Ой, Кудай ай. Галстукка жабыштырат. Мен жакшы түшүнбөй калдым. Кандай? Эй, балдар, ал эле эмес. Биз бул иштен кантип акча табабыз? Эй, галстук деген пикири кандай экен айтпайсыңарбы? Мен сени азыр галстук кылам. Еткин жабыштырылган галстук. Токтоп турчу. Досум, Эл кантип акча таап жатса, биз да ошентип акча табабыз. Эл кантип табат экен? Жарнама, дос. Канчалык көп кирсе, ошончолук жакшы. Балким, чоң фирмалардын көңүлүн буруп аларбыз. Көйгөй кылган маселесин карап кой. Силер эч кабатыр болбогула, мен күндө кирип турам сайтка. Жетет, Эткин. Жетишет. Жетишет, Эткин, жетишет. Ой, кудай ай, тобо кылдым. Чындыгында эле жакшы кино экен, чын эле. И ботом, сен сүйлөгөнүңө эч нерсе түшүнүксүз. Ар бир 10 секундда окшош нерсени айтып жатасың. Белин, эмне болду, алтын? Уктай албай атам. Уктай албай жатсаң, кел, отур анда. Дарың бул жакта, кел. Кайсы дары? Кел, отур, түшүндүрөйүн. Азыр сен каалаган кинолорду койдук, эч нерсе түшүнүксүз. Бул туруп туруп сүйлөнүп атып, кинону бөлүп жатат. Калп эле көрүп жатасың, көздөрүң чарчап турат. Жарым саатка чейин үргүлөп жатасың. Директор, чын эле сизге алкыш. Алкыш малкыш жок, киноңду көр. Кимиси бул? Рыфат, тынччылыкпы? Кандайсыз, жезде? Кирелиби? Албетте, албетте. Эми Кинан жезде, бир күн болсо да эшикти Айнур демиш болуп ачыңыз. Келген сайын көрмөксөң болбой. Ошондой кантип болсун? Айнур, кел, кир сен дагы демейсиз дайыма. Ошондой кантип болсун, Айнур? Кел, кир, кир сен дагы. Макул, эми кирейин, жалдырап калыптырсыз. Баатыр жигит, оку, оку. Мен дагы жакында айдоочулук күбөлүк алам. Анан мени да окутасың. Мен айдоочулукту билбейм да. Макул дейм. Биринчи үйрөнөсүң, анан үйрөтөсүң. Кандай, Рыфат? Жакшы, жезде. Козум, сен бир чай койчу бизге. Азырбы? Филиппинде азыр таңкы 6, жезде. Баары чай ичип жатат. Кааласаңыз, Айнур отурсун, сиз коюңуз. Жок, андай болсо кое берсин. 58, 59, 60, 61. Ай, өзүңдү кыйнабачы. Кокус бир жериңди оорутуп аласың. Эч нерсе болбойт, Конжа. 69, 70. Алла, алла. Анда туура сана жакшылап. 20дан 70ке чыгып кеттиң го. Сен коё тур, Конжа. 1000ге чейин барам, сен кийлигишпе. 91. Ого, сен миңдерде анда 10 000 кыласың го. Дөөрөгөнүңдү уланта бер. Жакшы кал. Жакшы бар. 121, 122, 123, 124. Рыфат, сен оюңда бир нерсе бар, бирок айдоочулук күбөлүк алам го жакында. Ошого тынчым кетип жатат. Ошондо анан көрөсүз. Ой, эмнеге кыйкырдың? Айдоочулук күбөлүктү алам го, батыраак алгым келип жатат. Ай, Кенан жезде, шекер каякта? Айнур, тиги текченин үстүндө. Текченин үстүндө дейсиз, жокко? Алла, алла. Ошол жерде болуш керек болчу. Жер жуттубу? Ушул жерде эле болчу. Юсуф, сен көрдүңбү, балам, шекерди? Ошол жакта болчу. Жок, балам, бул жакта. Юсуф, сен барып кара. Экөө таппай коюшту. Сен өзүң таап берчи, уулум. Кана, кана. Алтыным, бол эми. Бол. Бол. О, кудай ой. Козум, мен тойдум. Эмнеге тойдуң, жаным? Чайга тойдум. Кайным, чай чай деп какшыган сен эмес белең? Ай, өлүп кеткир, айя. Эмне болду, Айнур? Атам, апамдар. Эмне болду атаңарга? Эмне болду эле атаңдарга? Атасы мага акча берип, анан дары алып кел деген, дароо дары алып кел деген. Мен дарыны алдым, бирок алып барганды унутуп калыптырмын дароо. Эми азыр кеч болуп калды, болбой калды го, эртең бересиңер да. Жезде, бул тилдин дарысы. Тилдин астынабы? Тилдин асты үстү айырмасы жок, тилден да кетип калат. Болбосо батыраак бол, Айнур, бол, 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 бас, сумкаңды ал. Жезде, көрүшкөнчө. Рыфат, түн ичинде жөн эле койгулачы. И, жезде, киши өлгөнү калды, ансыз да семиз, анан өлүп калбасын. Кудай сактасын. Кудай сактасын. Рыфат, чай ичесиң, балам, бирок түн жарымда ичпей эле кой. Эмне болду, Айнур? Эже, батыраак келиңиз, суранам. Эмне болду, тынчыраак айтчы. Эжеке, биз Кенан жезденин машинесин сурабай алып кеткенбиз, жолдон кырсыкка калдык, болуңуз тезирээк. Эмне? Кырсык болду дейсиңби?